Мына мен кече Акыл Канатбекович регламент сактайлы, башка депутаттар ам калды азыр бул жерде суроо бере турган. Кыскартам, кыскартам. Жай мындай эме кылбасаңыз, азыр мен бүтүп келаткам, перебой этпесеңиз азыр оюмду аяна чейин чыгарып коём. Сиз перебой эткен эмес, бул жерде оюм аяна чейин чыгарып коём, бүтүп калдым. Бүтүп калдым. Сиз эми өтө катуу сүйлөп атасыз, түшүнүп атабыз эми. Эмен күйүп айтып отурам. Башкалар сыйлаңдар сиз дагы. Мен башкалар сыйлаган үчүн мен 2 саат, 3 сааттан бери отурам күтүп. Сыйлаган үчүн отурам мен биякта. Сыйлабасам мен басып кетет элем. Тезирээк, тезирээк сүйлөң эми. Болоңуз, бүтүрүңүз. Мындай адвокат болбой отуруп алачы. Мен эч кимдин адвокат эмесмин. Мен айтып коеюн, сиз тездетип башкаларда сыйлаңыз. Мага эдебесең, эдебесең мага. Кандай? Мага эдебесең сени. Жок, сен эмне эдеп атасың мага? Жок, эдебесең мага. Жигиттер, эй, токтоткула. Эдебесең деп отам. Сөзгө мага эдебесең деп отам. Эмне дейм? Эдебесең деп отам. Мында мен аты жөнүм бар, жакшынак. Эдебесең? 30 тоо мен айттым мен сени. Эдеп отасың сен мага. Кайра кайра эдеп отам деп.